Birinci 5 koi alıp, anан 7 koi alıp, ушинтип көбөйт отуруп азыр уже ар бир адам кесибин сүйүш керек дейт го. Мен кесибим ушул жол менен кетет, Кудай кааласа, Кудай буйрса. Эркек кочкорлорумдун астын 40 миңге чейин саттым. Азыр будан башка иш кылбай ушул кою менен кетем деп үмүт кылып селекцияны баштадым. Бул аябай жакшы ойлор бар алдыда. Ошол ойлорду ишке ашырам деген үмүттөмүн. Жеке өзүм аракет кылганмын. Ошол биринчи 3 койдон алып, кийин 7 кой алып, кол төлдөрүн көбөйтүп отуруп. Assalamu alaikum YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейжи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Ош областынын Каракулжа районунун Ынтымак айылынан Беки акабыздын сиздерге кой чарбасы менен тааныштырганы келдик туугандар. Видеого жакшылап, маанилүү назар салып туруңуздар. Бул агабыз өзү мүмкүнчүлүгү чектелсе дагы мына коляскада отурса дагы бүгүнкү күндө көптүн катарында жакшы чарбаны түптөп, сандан сапатка өтөйүн деп жакшы койлорду, жакшы кочкорлорду багып келатат экен туугандар. Өзүнүн кичине кылып аткан иш аракети менен сиздерге азыр бөлүшүп өтөбүз. Сиздер бул видеого лайк басып, колдоп турсаңыздар болот. Бүгүнкү күндө койлору канча санга жетти, качан баштады эле, бир аз болсо дагы мына жаңы баштайм, жаңы кой кылам дегендерге кичине мындайча айтканда мотивация болсун, жакшы бир мен кыла албайм, мен бага албайм деп аткандарга кичине мындай Беки агабызды көрүп, үлгү алып, кичине болсо дагы аракет кылып, мындай сапаттуу нерсеге өтүшкө бир аз болсо дагы сиздерге түрткү болобу деп мына ушул видеону тартайлы деп турабыз туугандар. Беки агабыз бул жакта 10дон ашык кочкорду, 70-80дей биякта койду кылып, бүгүнкү күндө мына ушинтип өзүнүн кичине өкөлөрү менен сарайды келтире салып, мынакей баардыгын закрытый кылып, кар, жамгыр түшпөй турган кылып, бир өзүнчө эле бир ишкана офис кылып, зор кылып карап атыптыр туугандар. Бүгүнкү күндө төл бүтүптүр туугандар. Азыр мен сиздерге Беки агаман бир аз болсо да маалыматтарды алып, сиздер менен жакшы маалыматтар менен бөлүшөбүз туугандар. Ассаламу алейкум, кыргызстандыктар, тынч отурасыздарбы? Орозону жакшы көрүп алдыңыздарбы? Мен ушул Сагынбек уулу Бектурсун Буйга айылынан болом, Каракулжа районунун. Биз чарбага кызык калганыбыз себебине бир 5-6 жыл болду. Буга себепкер досторум дагы бар. Анан өзүбүздүн да кой чарбада жүргөн, фермада жүргөн Жантөрө Кустан акабыз дагы бар. Бул себеп болуп калган себеби мен такси кылчу элем болмокчу. Такси кылып жүрүп, анан кийин жерде Ынтымак деген досум бар. Ошол кол кыйыр, кой кылып, кочкор кылып, анан ошонтукунан барып көрүп атып анан кызыгып алдым. Кызыгып алып анан кийин кой. Мен да ошол кой кылып көрөйүн деп кызыгуум башталып, кызыгуумдун башталганына бир 4 жыл, 5 жыл болуп калды. Биринчи 5 кой алып, анан 7 кой алып, ушинтип көбөйт отуруп азыр уже ар бир адам кесибин сүйүш керек дейт го. Мен кесибим ушул жол менен кетет, Кудай кааласа, Кудай буйрса. Бизде мына Ошто Акул Асылдыктын чарбасында Кустан ака бар. Ошол Кустан акага барып мен колду берилсем болду деп мага жакшы жардамдарын берип, ушул чарбага болгон бир кызыгуумду дагы күчөтүп, чарбамды өнүктүрдү. Кудайга шүгүр, миң берте шүгүр айтам. Азыр эми бул кесипти дагы Ала Тоого өттүк, Кудай кааласа, Кудай буйрса. Ушу Ала Тоо породасы менен кетип атабыз. Төрагаларыбыз аракет кылып өткөрүштү. Аларга Алла ыраазы болсун. Будан дагы алдыга жылуу максатында дагы күчтүү селекция кылабыз деген үмүттөмүн. Аракет кылабыз, Кудай кааласа. Бул кызык. Будан койдон азыр Кудайга шүгүр, алдыга жылуу өтө жакшы менде. Бул Киреше деген жагынан койду аябай жакшы болот экен. Бул кызыгып, азыр будан башка иш кылбай ушул кою менен кетем деп үмүт кылып селекцияны баштадым. Бул аябай жакшы ойлор бар алдыда. Ошол ойлорду ишке ашырам деген үмүттөмүн. Дагы эми
мен мүмкүнчүлүгүм чектелип калды деп эле үйдө жатып алуу бул болбойт экен. Үйдө да жаттык, 3 жылдап жаттык, эчтеке кылбай. Анан кой болбойт бул. Үйдө жаткан деп анан аракет кылып баштаганбыз. Азыр эми мен үйдө жатканга убакыт жок. Ушу чыгып, малга алаксып, наркы беркисин кылып ойлонуп, алдыга болгон жылууларым аябай жакшы. Кудай кааласа, будан дагы үмүттөр аябай чоң. Мен айтайын дегеним, бул адам баласы бардыгын кылса болот. Мүмкүнчүлүгү чектелип жаткан үйдө мага окшоп, үйдө жаткан балдар да аябай көп. Аракет кылса берекет болот, ийгилик болот. Алсаны аман жөн эле көчөдөн бирөөнү тоноп, арак ичип жүргөндөрдү көрсөм жаным кейийт. Ошолорго деле айтар сөзүм ушу, мен бир класстары көп, ушул YouTube аркылуу көрүп калышса, кичине мотивация болуп ойгонушуп, ушу көчөдө ичип көчөдө жатып калгандар азайып, ушинтип мал багып болсо дагы тиригиликтерин кылып кетсе, Кыргызстаныбыз өнүгүп кетет. Ар бир адам салым кошсо, Кыргызстаныбыз өнүгөт да. Анан кийин үйдө жатып алып, иштебей жатып алсак, көчөдө ичип жүрсөк, каяктан оңолобуз? Адам өзүнүн аракет кылып оңош керек экен, ошондо гана ийгиликтер болот. Мен биринчи баштаганда өзү 3 кой алгам. 28-ден 3 кой алып, андан кийин кайра эле ошол Кустанакадан 7 токту алып, биринчи ошо 13 койдон баштап, кийинки 13 койдун 13 козусун сатып, киреше кире баштады. Биринчи жылы сатканда ошол 12 миң, 13 миңден сатканбыз. Жакшы болот экен деп, ошондо берки кичинекей койлордун козулары 7-8 миңден болуп атканда биз 15 миңден сатканбыз. Сөздүн ачыгын эле айтып кетиш керек. Анан кийинки жылы дагы 15ти алып келдим. Жылдан жылга 15тен 20дан алып келип атып, көбөйтүп, Кудайга шүгүр, азыр 70-80 баш кой болуп калды. Саткан кирешемди сатсам, мисалы, былтыркы жылдары 18 миңден 30 миңге чейин саттым ургачыларым. Козуларычы бул өтө чоң жетишкендик дейм мен үчүн. Башкалар үчүн кандай билбейм, мен үчүн аябай жетишкендик бул. Эркек кочкорлорумдун астын 40 миңге чейин саттым. Аягын союштукка, союп болгонго 18 миңге сатып аттык. Бул аябай жакшы, мен үчүн аябай жакшы результат. Кудайга шүгүр келтирем. Быйылкы жылкы дагы, будан дагы нары аябай сонун пландар, сонун ийгиликтер болот деп Кудай кааласа үмүттөнүп отурабыз. Дагы бир нерсе айта кетчү нерсе бар, эми бул адамдар ойлоп калышыптыр, бул бир жактан каржы келет, ошон үчүн ушундай сарайлар салды, ушундай ийгиликтер болуп атат деп. Жок, туугандар, бул жеке өзүм аракет кылганмын. Ошол биринчи 3 койдон алып, кийин 7 кой алып, кол төлдөрүн көбөйтүп отуруп, мына 5-6 жылдык мээнет бар, аракет бар. Ушу сарайларды ушу койлордун артынан салдым. Койлордун артынан сарай салып, койлордун артынан аракет кылып келатабыз. Анан кийин Ала тоого өткөнбүз, күзгө мал келип бантировкадан өткөрүп кетти. Ошол бантировщик агаларыбыз, агайларыбыз келип, ылайыктуусун тандап, элита кылып өткөрүп кетти. Бул дагы бул чоң жетишкендиктин бири, Кудай кааласа. Арасында жакшы койлор бар, ошолорду тандап өткөрүп кетет экен. Мен кубандым, ушу Ала тоого жамаатка кошулуп, ушу Ала тоо болуп өткөнүмө аябай кубандым. Бул дагы аябай чоң ийгилик. Агаларыбыз менен ушу артында ийгиликтерге жетип отурабыз. Мынакей туугандар, Беки акабыздын сөздөрүн уктуңуздар. Мен да угуп кыйла таасирлендим. Аябай жакшы туугандар. Мына 1-2ден болсо да алып көбөйтүп, менен деле көп адамдар сурайт да. Кантип кылсак болот, кантип көбөйтсөк болот деп, мына Беки акабыз азыр мына пример болуп туруп сиздерге көрсөтүп айтып кетти. 3 өнөн баштаптыр туугандар. 3 өнөн баштап, кийин 7 өнө кылдым дейт, кийин олордун козусун туудуруп, дагы көбөйттүм дейт. Мына ошентип көп койго жеткирдим дейт туугандар. Мынакей койлорун да көрүңүздөр. Азыр койлор тууп, арыгыраак. Койлордун пычымдары аябай жакшы.
Sıfattар аябай жакшы. Күздө келгенде буларды бир сиздерге чагылдырып көрсөтөбүз. Бек ака, бул козуларыңызды жана айтып оттуңуз беле, бурондоп кетишти деп. Брондолду. Алды брондоп атышат. Кыйласы сатылды, бардыгы сатылдыбы же? Жок. 20 баш сатылды. Ургачыданбы? Ургачыдан. Ургачыдан 20 баш. Басым пыштыңыздар же пишелексиздер? Басым пыштык, ал жагы секрет эле отурсун. Болду ака. Ар ким ар нерсе деп пиширесиң. Сарайды келтирипсиз, а? Мынтип, туугандар. Бүгүнкү күндө жакшы аракеттер болуп жатат экен, туугандар. Ар бириңиздердин иштериңиздерге ийгилик. Мына ушул видеону көрүп, кой багам, койго кызыгам деген агайындар боло турган болсо, жаза кетиңиздер. Мына жана кочкордун козуларынан бирөөсү Ооба. кирип кеткен, а? Ооба. Чоң кочкордун козуларынан бирөөсү. Сонун козу экен. Мына ал турганда ошол козуларынан бирөөсү. Машалла. Мен да мына ушул Бекканын чарбасынан ана ортодо турган 2 каштан да бир токту бар, туугандар. Ошо үчөөнү алдым. 105 000 сом болду. Аны дагы видеодон көрсөңүздөр керек. Чыгардык. Мындан да бирөөсү турат. Онун да экөөсү турат, туугандар. 105 000 сомго 3 токту алдык, туугандар. Бекке, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Күздө дагы чыкырыңыз, Куда кааласа тартып, чагылдырып көрсөтөйлү. Куда кааласа. Ар дайым ушинтип Алото жамаатынан калбай, ушу кызматты кылып, колдон келишинче аракет кылып жүрө бериң. Быйылкы выставкага кочкор даярдайсызбы? Даярдайбыз, Куда кааласа кочкор даярдайбыз. Выставка сентябрга жакын дейби? Августтун аягы. Башы деп атат агайларыбыз. Машалла, ошондо бир жарышайлы, кочкорлор боюнча. Багып бериңиздер. Туугандар, биздин чыгарылышты көрүңүздөр, улантыңыздар. Буйруса Бекканын кочкорлору да сатылат экен. Беккан бул жерге астына телефон номерин да коюп коебуз. Биз Умар Кейжи YouTube каналына чыгардык. Кочкорлорду бардыгын тартып, чагылдырып, сонун кылып чыгарып койдук. Мына ушул жактан көрүңүздөр. Эгерде кочкорлорунан сиздерге жаккан болсо, Буякта төлкананы агабызга байланышыңыздар. Ичкерide төлкана бар. Буякта Атай тууганда бөлүп турабыз. Ичкери кирип эле. буякта төл алат экен, туугандар. Ол жакта союштуктар, атайын кыргыз союштуктар союш камап койдум дейт, союштукка баккандарды. Бул жактан төл ушул жакта болот экен, туугандар. Тууган койлорду ушул жакка киргизет экен, бөлүп. Бул жакта капта силостор турат. Машалла. Сонун кылып ушул аракет ОСБ'лерди коюп коюп турган сонундар. Иштерди кылып законный. Буйруса лайктан басыңыздар, туугандар. Лайктан басыңыздар, биздин каналга катталып колдоп коюңуздар.